Каякта бийик адамдык? Жарыкка неге жаралдык, ким билет? Жалындап эми жашагын, жакшылык элге жазадың, күн билет. Жаңы, жаңы жаңыра, ырган, урган жанды бөлөк дайыма жардыра. Дагы, дагы, дагы да элге, жерге күйүп жанып сүйүүгө дарыла. Бүгүнкү «Таланттар ааламы» конкурсу, фестиваль бул биздин, кудай буюрса, келечектеги биздин республикалык сынактарга даярдануу жана ошондой эле азыркы ушу окуу жайдын ичиндеги таланттуу студенттерди тандоо, биздин ошол университеттин ичиндеги көптөгөн иш чаралар бар, иш чараларга жана ошондой эле ийримдерге тартып алуу же болбосо биздин өзүбүздүн окуу жайдын чоң чоң ошо иш чараларына биз студенттерди тартуу максатында ушундай таланттарды издеп, атайын «Таланттар ааламы» деген конкурсту уюштурдук. Бул жерде бүгүнкү күндө 100дөн ашык студенттер келди, ар тараптуу студенттер келди. Биз мынчалык таланттарды мындай жыл сайын көбөйүп атат да, жылдан жылга таланттар тартылып, көбөйүп атышат. Биз ошонусуна кубанычтабыз. Ишеналы Арабаев атындагы Кыргыз мамлекеттик университетинде бүгүн «Таланттар ааламы» сынагы старт алды. Бул ушул биздин университеттеги жалпы 18 курам бар. Ушул 18 курамдын ичиндеги таланттуу студенттердин баарысын бирге алдык. Төмөнкү номинациялар боюнча: вокалдык чеберчилиги боюнча, ырчылыгы, бий өнөрү боюнча, анан музыкалык аспаптарда аткаруу боюнча, көркөм окуу боюнча деги эле таланттуулардын кандай түрү болсо, көптөгөн номинацияларда биз бүгүн тандап алдык. Бул бизге алдыдагы республикалык сынактарга дагы көбүрөөк жардам берет демекчибиз. Бүгүнкү иргеп алганыбыз бул башталышы. Дагы 5 күндөн кийин ушул эле сынактын жыйынтыктоочу экинчи туру болуп өтөт, 25-февралда болуп өтөт. Ошол жыйынтыктоочу турунда негизинен эң баягы таланттууларды, мыктыларды ар бир курамдан иргеп алып, жакшы бир гала концерттин негизинде жыйынтыктайбыз жана мына ошол күнү ушул өзгөчө таланттуу, өзгөчө мыкты курамдарга десек болот. Негизинен бул сынак президенттин «Улуттук дем – дүйнөлүк бийиктик» уңгу жолун ишке ашыруу максатында уюштурулган. Биз мына ошол жарлыктын негизиндеги иштерди мындан ары дагы алып бара бермекчибиз. Жайнагыла, ар бир күн айлангыча майрамың.